Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүгүнүн катталуучулары, туугандар. Бүгүн 18 май 2025 жыл, туугандар. Биз Ош областы, Өзгөн району, Куршап айылындабыз. Куршап айылында Айти Камчыбеков көчөсүндө турабыз. Мына ушул Айти Камчыбеков көчөсүнөн сатылуучу үй чыгып атат, туугандар. Куршаптын жакшы жеринен жайгашкан, жери дагы өтө жакшы жеринен үй издеп жүргөндөр видеону аягына чейин чогуу болуп туруңуздар, туугандар. Бул жерди жакшы билесиздер, Эрмеков Шайырбек, тагыраак айтканда, УПД Фрунзе көчө менен кесишкен жер. Бул жерди УПД деп коет. ДЭУнун жаны, Эл Азык магазининин жаны, жанында Манап клиникасы дагы бар. Негизи бүт тарабына жакын. Анан мына ушул жерден поворот, базар, таксилер тынбай каттап турат, таксилер дагы бар. Анан мына ушул жолдун боюнан Эл Азыктан кийин бир, эки, үч, төртүнчү үй сатууга коюлуп атат, туугандар. Мына ушул үй боюнча бир катар маалымат беребиз. Видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Бул жерде жана айткандай эле, ошол бүт границасы такталган, алды тарабынан мына ушундай болуп пескоблок менен забор урулган, пескоблоктон забор урулуп, мына көрүп атасыздар. Анан мына ушул ортолукта узундан таза суу линия тартылган, туугандар. Таза сууну мына жерде мындай ичкериге киргизип коюшкан, таза суу линия тартылган, ичинде бар. Анан мына салынган үй ичине кирип дагы маалымат беребиз. Жана айткандай, ошо пескоблок менен тосулган, дарбазасынан бисмилла деп киргенде эле мына ушул үй тарабын көрсөтөлү, туугандар. Эми баягы үйдө эч ким болбогондо мындай бир аз чөптөр өсүп кетиптир, а так калган өзүңүздөр көрүп атасыздар. Үйдүн көрүңүздөр, бышкан бүт сейсмопоястары урулган. Үйдө ошол бүт крышасы жабылып турган. Анан негизи ошол толук кандуу бүтө элек. Бул жердин жалпы аянты 12,6 сотых, туугандар, 12,6 экен. Ошондо өзүңүздөр дагы көрөсүздөр. Анан бул тарабында навестери, банясы. Анан мына жерде эми эски үй бар, кааласаңыздар эми бузсаңыздар деле болот, кааласаңыздар негизи жашаганга деле ичинде болот. Анан бул тарабында ушул үйдү өзүңүздөр эки кабат кылып салганын көрүп атасыздар, эки кабат кылып салынган. Фундаменти дагы мына ушундай корейский опалубка менен, анан үстүнө мындай бүт монолит куюлган ортосуна. Анан сейсмопоясту бүт бекемдеп куйган экен. Бул тарабы дагы, огороду дагы кеңири. Жана айткандай, ошол 12 сотых, 6,6 бүтүн толук жер мына ушул жерчи. Мына бул жакта ошол сарайларына чейин барып калат экен бул жагы. Эми 12 сотукту ушагана мындай документи өзүнчө көрөсүздөр. Ал тарабы эми огороддон ортодон бөлүнөт экен. Негизинен ошол койканага, малканага, сарайларында дагы местолор бар. Бул тарабындагы көрүп атасыздар, огороддору ошол жак менен, кошуна менен так. Ушул арт тарабы камыш менен урулуптур, ал тарабы бышкан менен урулган. Мына ушундай үй сатууга коюлуп атат, туугандар. Документи, кызыл китеби, баардыгы жанында, жайында, эч кандай маселе жок экен. Алган адамга сразу оформление кылып деле өткөрүп беребиз дейт. Үйдү эми өзүңүздөр көрүңүздөр. Үй негизи ошол бул жагы могул жерге чейин эсептегенде бир 11ге 12 болуп калат экен. Үйдүн немесин көрүп атасыздар. Анан кийин ал тарабына ошол чоң терезелер коюла турган болуп, балкон болуп, баардыгы шарты жасалган. Анан эми ошол керек болсо терек жыгат болуп, сатышка коюш керек болуп жатат дейт, туугандар. Жайгашкан жери өтө сонун жерде. Үйдү көрүңүздөр. Жайгашкан жери бул тарабы Куршап балдар бакчасы. Балдар бакчага десеңиздер, ошол жерге бир 200-300 метр жүрсөңүздөр, балдар бакчага жетесиздер, Куршап балдар бакчасына. Эл астынын арттарынан өтсөңүздөр, Токтогул мектебине жетесиздер. Бул тарабы Ленин 5, Таң Атаров. Негизи бүт эле жака жакын. Жайгашкан жери өтө сонун жерде. Таза суу келген, саат сааты менен чыгып турат таза суу. Таза суу буюрса келген. Анан электр момчалары уже бар бул жердечи. Негизинен под бизнес жер. Бул жагы дагы кеңири, узунунан көрүп атасыздар. Бул тарабы дагы кеңири, узунунан дагы жакшы, 12 сотых кеңири жер, туугандар. Баасына келе турган болсок, туугандар, бул жердин баасы 115 000 доллар. Албетте, сүйлөшүү жолу болот дейт, сүйлөшөбүз дейт. Келип көрүп, сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар болот. Үйдөн чыкканда эле асфальтка чыгасыздар. Кааласаңыздар, машинаңыздар болсо машина менен, кааласаңыздар, поворот, базар, такси каттамы дагы тынбай каттап турат. Мына ушундай жакшы жерден жайгашкан үй издеп жүргөндөргө ушул видеону бөлүшүп койсоңуздар болот. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар, туугандар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.